Бүгүн эле акыркы сапарга устазыбыз, биз жакшы көргөн, биз сүйгөн, эл ишенген, элдин проблемасын чечкен, Азияда жалгыз устазыбызды акыркы сапарга узаттык. Жапжаш, 45 жашында. Андан башка азыркы учурда бир күндө 30-40 адам, биздин бир туугандарыбыз өлүп кетет. Менин туугандарым арасынан эле канча өлүп кетти. Буга чейинки пандемия 6 айда башталган. 6 айда Минздравдын эч кандай жыйынтыгы, даярдыгы жок, программасы жок. Азыркы кислородный концентрат жок. Мына Кытай кандай чыкты, Россия кандай чыгып күрөшүп атат. Эч кандай булардын, Европа кандай чыкты, тактика, программасы жок. 600 бир нече миллион, 300 канча миллиард конкретно казынага келип түшкөн. А булар болсо, алар отчет берет: масканы канча миң сомдон алдык дейт, дагы бир нерсе кылдык дейт. Жөн эле жок. Масканын себестоимости 6 сом турат. Ошончо акчаны каякта, урматтуу Абылгазиев мырза? Сиз мырза болбой калдыңыз, кечирип коесуз. Сиз вообще Кыргызстанды сызык отургузуп, өзүңүз юбка кийип алдыңыз. Катуу айтса, кечирип коюңуз, бирок мен коркпойм, анткени менин артымда кыргыз элим бар. Каякта ошончо акча? Ким жооп берет ушунча өлүмгө? Мага бир кыз жазат: «Менин мамам өтүп кетти, Дастан байке, ким жооп берет?» — дейт. Мен эмне деп жооп береримди билген жокмун. Мен билбей калдым эмне деп жооп береримди. Ошончо өлүмгө ким жооп берет? Ошончо өлүмгө силер күнөөлүүсүңөр, мамлекет. Ошончо өлүм силердин мойнуңарда, анткени силер өзүңөрдүн журт башчысы болуп, өзүңөрдүн журтуңарды силер сактап кала алган жоксуңар. Кичинекей биздин бөбөктөрүбүз, кичинекей бөбөктөрүбүз азыр өзүнүн копилкасын чыгарып, «элиме, жериме» деп атат. Карачы, кандай гана патриоттук сезим күчтүү. Силерде андай патриоттук сезим жок. Силердин максат кантип бийлигиңерди сактап калыш керек. Бийлик жөнүндө айтсак, мен деген Азаттык информационный центр канча деген Райым Матраимов жактан канча деген миллиондор чыгып кеткен факт коюп берди. Өзүнүн конкретно факт менен коюп берди. Эч нерсе, эч ким эч нерсе кыла алган жок. Даже бир дело возбуждать эткен жоксуңар, эч нерсе деген жоксуңар. Улуу биздин ажобуз, анткени өзүңөр белиңерден ылдый коррупцияга кирип кеткенсиңер. Азыр Кыргызстан эл өзү менен өзү. Мына канча деген бизнесмен, четте мигрант мага 1 сомдон 10 сомго дейри, 100 сомго дейри которуп атышат. Ошолор менен эле өзүбүз менен өзүбүз концентратор алып, канча деген миллиондор Кыргызстандан чыгып кетти. Канча деген кредиттерди алып, силер кредит алып, зарплата берип атасыздар. Бул деген мировой практикада жок эч качан. Бул значит, биз болотого конкретно кирип кеткенибиз. Мировой практикада каяктан көрдүңөр эле мамлекет карыз алып, врачтардын зарплатасын берген деген? Буяктан бир байды кармап туруп силкисең, блин, Кыргызстандын жарым байлыгы чыгып кетет. Анте албайсыңар да. Өзүңөр өлө жегиче ошонун баарын бөлө жегенсиңер. Ошол 700 миллионду, ушул 300 канча миллион түшкөн, ошону бөлүшүп жегенсиңер. Баарыңар испачканныйсыңар. Азыркы баардык депутат, премьер, спикер, өлүп кеткиле баарыңар. Баарыңар белиңерден киргенсиңер. Эч нерсе азер бейкен, эч нерсе мекенге кылган жоксуңар. Мекенди силер только тонойсуңар. Кичинекей мына биздин мен деген аалымды биз сактап калган жокпуз. Ооруп жаткан, бир жумадан ашык үйүндө жатты. Андай аалымдар бизге керек болчу. Аны аалымды биз сактап кала алган жокпуз. Биздин канча деген проблеманы чече, силер чече албаган проблеманы биздин аалымыбыз чеччи. А силер только жегенди билесиңер, только жегенди. Азыр канча деген министрлер бар, туура жазганды билбейсиңер, туура окуганды билбейсиңер, туура сүйлөгөндү билбейсиңер, только жегенди билесиңер. Балдарыңар окуйт чет жакта, а карапайым эл жүрөт өзү менен өзү. Азыр пандемия аймактарга тарады. Аймакта эч ким даяр эмес бул ооруга, эч ким даяр эмес. Кислородный концентрат жок бизде, эмиден келип атат. А 6 ай мурун Минздрав, силер даярданышыңар керек болчу. Жалаң көң баштар отурасыңар да, көң баштар. Силерди мындай алып чыгып туруп эле атып салыш керек. Жалко эмес силерди, ачып мындай таштап салыш керек силердичи. Мына. Элим, ойгон, эй, көзүңдү ач, эй, бомба түшсө деле жата бербей, эй. Анткени бир убакта силер эми баарың эмес, арасында голосу сатып ийгенбиз. Алдыда шайлоо келип атат, а булар, элдер кырылып атса, булар шайлоону көрүп жүрөт. Элдер кырылып атат, эй, күнүгө 20-30 бир туугандарыбыз өлөт, а биз болсо шайлоону ойлоп жүрөбүз, кайсы партия өтөт, эй. Бул жөн бүтпөйт, бул жөн бүтпөйт. Биз отчет сурайбыз, өкмөттөн отчет сурайбыз. Ушунча акчаны кустуруп берсин, азыр чара көрсүн. Дары жок азыр, дары, аптеканы барып силер текшербей эле го. Силер текшергенде че толку? Эч нерсе кыла албайсыңар. Силер элге дары бергиле азырчы. Биз медицинский борбор салабыз десеңер, азыр поздно уже, шайлоодон кийин силер салбайсыңар, духуңар жетпейт салганга. Ачык сүйлөп атам, эми камап саласыңарбы, андан башка эч нерсе кыла албайсыңар. Коркпойм мен силерден. Мен, биздин аталарыбыз чыныгы баатыр болгон. Менин артымда кыргыз элим бар. Өсүп келаткан жаштар бар. 60ка чыккан адам өзүнүн наследиясын ойлобосо, мен артымда эмне калат десе, значит, алдамчы, эки жүздүү. Значит, биздин жообуз артында эмне калаарын ойлобосо, значит, ал эки жүздүү, ал алдамчы. Кандай вопрос, кандай, улуу урматтуу президент, кандай тарыхта каласыңар? Силердин жүзүңөр кандай калат? Же мени дагы сөз эркиндигимди алып отуруп саласыңарбы? Мага терять нечего. Бүгүн Чубак ажы кетти, бул аламдан өтүп кетти. А мамлекет күчтүү болсо, Чубак ажыны давно Турцияга жиберип, обследование кылып, андай инсандар керек бизге деп алып калмак. Азыр Кыргызстандын жүрөгү жок. Жүрөк как будто мындай жүрөгүңдү жұлуп алгандай эле денеңен. Эч нерсе жок, сезим жок. Эртең менен турган мен угулуш уктай берсем болмок экен деп өкүнүп кеттим. Канча деген кабыргасы кайышып, буякта мусулмандар мындай жер кучактап ыйлады бул жерде. А силер болсо өзүңөрдүн чөнтөгүңөрдү ойлоп жүрөсүңөр. Ушу дүйнөдө жооп берсеңер, силер үчүн оңой болот. Аркы дүйнөдө силер кыйналып каласыңар. Кыйналып, бекем кыйналып каласыңар. Көзүңөрдү ач, азыр да кеч эмес. Духуңар жетсе, өзүңөрдүн местоңарды жөн эле бошотуп бергиле. Эл тийбегиле, силер эл өзү менен эле өзү, мына өзүбүз менен эле өзү эле арабызды сүйрөп келатабыз. Эй, ушу кыргыз болбой туруп, кыргызга күйгөн байкелерге, силерге таазим, э. Өзү кыргыз эмес, бирок кыргызым деп чуркап жүрөт. Ошол учурда ошол пандемиядан акча таап калайын деп аткан бир тууган эмес, силер эшексиңер, силерди Кудайга койдум. Силерди Кудайга койдум. Артыбызда өсүп келаткан жаштарга айтмакчымын. Хотя бы силер адам болуп, адамдык качествоңарды сактап калгыла. Менден кетсе, кечирип койгула, мен силерден коркпойм, силер мени аяктан табышты билесиңер. Ошо, кыргыз элим, духуңду түшүрбө, башыңды өйдө көтөр. И так эле бүгүн биз ишене турчу адамыбызды бул дүйнөдөн өткөрдүк. Уже терять нечего.